Эми жылкыны тартып бермекчибиз. Салам алейкум дагы бир жолу. Ютуб каналга тартып алайын, э. Кайсы? Бул 130. Ак ала биеңиз канча экен? Иә. Ак ала биеңиз? 150. 150 дейт. Канча берип атат я могу ак ала биеге? Канча берип атат ак ала биеге? Баа бере элек, бирок 150 сурап атам дейт. Семиз экен, ат корум. Могу кызыл айгыр кимдики экен, ия? Канчага сурап атасыңар? 95. Канчасы? Жети асый, э? Мингич, э? Сокко деле? Любой. Любой, э? Бул да айгырбы? Булдун баасы канча экен? Канчасы? Бир деле тууган. Бир деле тууган, э? Бир жыл кысыл калды. Буга канча берип атат? 100, э? 105 болсо боло турган жери. Түшүнүктүү. Ак ала бээби, э? Ооба. Канча сурап атасыңар? Неме эмес, мына мен. 130 кулунду дейт. Кулунду, э, 130 сурап атасыңар, э? Мунун баасын канча деди ак ала бээнин? Билбейт да. Канча? 125, э? Семиз, э? Канчасы бул? Экини тууган бекен. 125 дейт, боло турган жер. Семиз. А силердики кулунду бээңер канчасы? Төртүнчү кулун. Төртүнчү кулун, э? 130. Кулуну эркек, ургач? Ургач. Ургачы кулун, э? Канча берип атышат? 120. 120, э? 125 турбайбы, э, ой, э? О, мингич ат канча экен, шеф? 120? Канчасы? Жаңасы экен, 120. Бейби, э? Башка. Канча сурап атасыңар? 135. Семиз, э? Канчасы? Канча берип атышат? Канча берип атат баа? 125 берип атыптыр. Ой, 130 турбайбы, э? 130 болсо беребиз дейт.